Каган күн жүздүү, Теңирдин жердеги элчиси. Бут алдында төшү түктүү кара жер, төбөдө түбү түпсүз көкө Теңир, ортодо биз, кыргыз эли. Эл башында каган. Эми кыргызга каган тандап туруубуз. Каганды тектүү жерден тандадык. Адегенде бакшыга көкө Теңирден белги келди. Теңир өзү белги берди. 40 уруу кыргыз бирден билги аксакалын өкүл кылды. 40 аксакал чогулуп, кыргызга каган тандамак болду. Сака калчап, кол тастадык. О, каганат эрежеси темирдей катуу эди. Кыргыз баласы 40ка чыкканча каганга сын айта албады. Жашы 40тан өткөндөр гана тандалып, каган болмокчу. 40ка дейре аксакал боло албайт. Ар билги өз уруусунун жоокер башчысы. Ар уруу өз түмөн түйшүгүн, кайгы касиретин каганга аксакал аркылуу гана жеткирет. Көйгөйдү айылда аксакал гана чечет. Билги чечпесе, каган өзү колго алат. Кагандын бир сөзү эки болбойт. Кагандын сөзү өлгүчө өзү өлсүн деген бар. Каган бир айтат. Кара башын унутуп, калк камын ойлойт. Каган чындыктан тайса, калктан ынтымак качат. Каган менен 40 аксакал биригип, бир улуу каганат. Каганат жолу аксакалдар аркылуу гана. Аруу, калыс жол. Мына бакшы таягын айлантып келип, эл терес уруусунун аксакалын кагандыкка көрсөттү. Ол көктүн уулу, ол элтебер болчу. Ону көкө Теңир өзү бакшынын көзү менен көрсөттү. Бакшы баладай аруу, Теңирдей тегиз. Биз Теңирге каршы айта албайбыз да. Каганды көкө Теңир тандады. Теңирдин бээри түштү. Эне сүтүн ким эмген, ата жолун билбеген каган боло албайт. Эне сүтүн аз оозанган элин, жерин таштап качышы мүмкүн. Бел белесте беш удургуп, айгай салып, көк туу көтөрүп, ак сарбашыл айттык. Каган келди, көктөм келди, баарыбыз сүйүндүк. Кыргыз кагандуу болду. Уруулаштар эл болду, жайыт жайлуу болду. Эми каган аксакалдарга кеңешип иш кылат. Эми каган элдик киши. Ачуусу бар, кеги жок. Тең түшү бар, теңи жок. Жоодон качкандарды, уруу кылгандарды каган эми өлүмгө буйрук кылат. Күнү да каган, түнү да каган, кырсык түшсө да каган. Кагандыктан кайтпаң, кырсык келбең. Эртеси ат ойнотуп тойлодук. Жоодур көз кыз келиндер маралдай маңкайып, өзүнчө оюн зокту курушту. Бозойлордун көзү ботодой жайнайт. Түшүм аян берди. Жакшылыкка жорудум. Каныбек Иманалиев, Каганат.